алсак. Сондан мен эгер де эл басы болуп отуруп осудан бир жерде таятын болсам, сиздер мен аймаларыңыз керек. Себеби бул мамлекеттин мүддөсүнө балта чапты деген сөз. Эч бир башчы облусто отурган менин жагы вакилдерим тагайындаган. Осы маселени түшүнбөйтүн болса, анда биз эл болмайбыз. Эң төптү, эң негизги эгемендиктин тамыры осуда.